Ассалому алейкум даң айтыла турчуң. Ой, мына жараткан берип жакшы күн. Ой, чачыла чачып элине бүгүн бере турган той. Мына эмиң айданайын тойгадың жок акының айтып турганда, андан акындын кебин баарың ук. Келген коноктун баарысың эртең тартпасын такыр муңайым кечпесин деп ойлоймун бул жашоонун ылайын. Анан соорундун баары сайылып, жакшы тилек айтылып, эртең, ой, улак буйруса жакшы өтсүн деп карачы. Демек, кабыл кылсын. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу замандаштар жана мусулман агайын, бир туугандарым. Мынакей, жараткан Аллах Таала насип этип, 2026-жылдын 24-январында турабыз, кудайга шүгүр. Жалал Абад облусу, Ала Бука району, мурдагы Биринчи Май, азыркы Айры Там айыл өкмөтүнүн тургуну Жороев Каныбек ажекем бүгүн жаштарга куран мелдеш өткөрүп, ал куран мелдештин чоң байгелери бар, аны да бөлүшөбүз, кызматта ошол жерде болобуз. Эртең 25-январь ата энесине ихсан аш берип, 26-январь уулдары Руслан менен Асланга Орто Азияга таанымал болгон, номер один десем болот, чоң аламан улак берип атат. 100 төө, 20 тай, жаңы пробегтеги автоунаа, акчалай сыйлыктар. Иши кылса, бул байгелерди алып жетише албайсыңар, урматтуу балбандар. Орто Азияга тарыхта кала турган, Орто Азияга таанымал болгон чоң аламан улакты, кудай буюрса, биздин каналыбыздан бөлүшөбүз. Ар бир чыгарган видеоблогторго лайкты аябастан басып, комментарийден акыбызга дуа кылып, каналыбызга катталып, коңгуроочону басып туруңуздар. Аллах Таала бизге да ушундай той берип, ушундай жакшы иштерге себепкер болушубузду насип эткен болсун жана ушундай байлыкты насип кылып, ошо байлыкты эл менен бөлүшө турган чыныгы мусулман, кудайдан корккон момун кылышты Аллах Таала насип этсин. Каныбек ажекебизден ушундай жакшы сыпаттары, ушундай жакшылыктары бизге дагы жуксун. Ушундай жакшылыктар, ушундай байлыгын эл менен бөлүшүп аткан Каныбек ажекемен Аллах Таала ыраазы болгон болсун. Кудай буюрса, биздин каналыбыздан алыстабай туруңуздар, баардык жакшы видеолорду сиздер менен бөлүшүп турабыз колубуздан келишинче. Ассаламу алейкум. Алып чепеңдеп Ала Буканын элине акын чаңырдап кетем деп келип калган чагыбыз. Ансе дагы бериде эли журтуң күткөндө тоодой болот багыбыз. Арбый берсин келгенде акындык кептен сабыбыз. Ансыз эле бул дагы улуудан калган көрөңгө, улантат экен өнөрдү. Бабадан калган көрөңгө байытат экен өнөрдү. Өнөрүң болсоң, өргө чап, өнөрлүк ишиң өлөрбү деген сөз бар кыргызда. Ошон үчүн биз дагы ырдап турдук кыргызга. Ансыз дагы демектен, ай, мына Айры Тамдын ичинде айыл ичи дүң болду. Ааламдын демек ичинде айылдын ичин кыдырып, ааламдын ичин сыдырып, жанагы жарнамасы угулду, элдин көңү бурулду. Анда дагы карачы, балбандардын барысы, жашы менен карысы, оңойлор мында тактады, тулпарларын таптады. Эртеңки күнү келем деп, эки көзүң элеңдеп, эң айтор Ала Букага барам деп, жылдыздай болуп жанам деп, айтор кандай сорунду беш караның алам деп, беш карадан өткөн соң тогуз караң алам деп, тойпоңдоп бүгүн буйруса тойго деле барам деп, камынгандар келишип, мен да сорун алам деп, чамынгандар келишип, эмиң аларды дагы карачы, акындын дагы моменти ырдасаң ырың көрүшүп. Ошондуктан карачы, эртең баарысы мыйзамдуу улак болот таң, ой, мыйзамга демек көнүшөт. Ошондуктан. Айдан айтарым, айдынайым, балбандар. Еңилгенден ат салып, бири бириңден аражы кек болбосун деп айтам. Колуңан демек суурулган тээк болбосун деп айтам. Паланчанын улагы эртеге таза болбой калды деп, калың элде, карачы, кеп болбосун деп айтам. Ошондуктан, карачы, акыйкатырын ырдоого алдыңарга келе айтам. Андыкта бүгүн силерге кур келген жокмун биериге, жаңшана берип мен дагы комуз менен ырырдап, ой, комузум менен кыңылдап. Мына Каныбек агам баласы, алда көзүнүн агы карасы, алдыны көздөй бул балдар жыла турган болсо экен, айыл ичине көңүлүн бура турган болсо экен, жакшы иштерди дагы да балдары чоңоюп кыла турган болсо экен. Менин ошондой болот тилегим. Ынтымак болсо, буйрусаң, ортодо баарысы болоттой билемин. Анда баарыбыз да, карачы, жакшы тилек ой болсун, жакшы. Чороев Каныбек ажекемин. Бүгүн, кудай буйруса, тоюн баштап турабыз. Бүгүн жаштарга мечитте куран жарыш кылып, куран жарыштын дагы байгелери өтө сонун. Эртең, кудай буйруса, ажекемин ата энесинин урматына ихсан аш болот. Бүрсү күнү, кудай буюрса, уулдарынын урматына чоң аламан улак берет, кудай буюрса, Руслан менен Асланга. Ооба. Мынакей, азыр ажекемдин алдына келдим. Ажекем өзү дагы бир катар сүйлөп, ат майданды көрүп, бүгүнкү бул жерде болуп аткан иш чараларды чогуу сиздер менен бөлүшөбүз. Ажекем, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Аман эсен келип калдыңызбы? Ооба, ушу келип, тойду баштап турабыз. Машалла, машалла, той кут болсун биринчиден. Рахмат. Ажеке. Рахмат чоң. Бул күндөрдү эстейсизби, ажеке? Экөөбүз умрада, Меккеде бир комнатада сүйлөшүп жатып, ибадат кылып келгенден кийин: «Нурлан, кудай кааласа, чоң той беребиз, Аллах насип кылса, элге жакшы той беребиз», — деп экөөбүз ошол жерде бир кеңешип, маслихатташтык эле, ниет кылдык эле жакшы нерсени. Аллах таала насип этип, мына 2026-жылдын 26-январына насип кылып тур экен. Алла насип кылган күн экен. Кудай буйруса, эми бүгүн куран жарышты өткөрүп алсак, эртең ашты өткөрүп алсак, бүрсү күнү тойду өткөрөбүз, улакты өткөрөбүз, кудай буюрса. Ажеке, бул ат майданга баргыча бир катар сүйлөшүп барайлы. Бул тойлорду кылам деп канча жылдан бери ниет кылып жүрөсүз, ажеке? Мага го 2023-жылы айткансыз. Эми ниет, ушу уулум 20га чыкты, ушу 20 жыл болду да. Ушу уулум төрөлгөндөн баштап ниет кылган элем. Ушу уулдарыма той берсем депчи. Алла мына эки уулуу болдум. Ушул күн насип кылган экен. 2026-жылдын 26-январь күнү белгиленди. Мынакей. Алла насип. Ар бир ата уул перзенттүү болгондо, негизи эле перзенттүү болгондо жакшы ниет кылса керек, ажеке? Ооба да. Ушу балама той берсем, ушу кызыма той берсем да. Ооба. Көбүнчө эми бизде баягы салт катары болуп калган, уулдуу болгондо той беребиз го. Ооба. Сиз дагы мына көп жылдан бери, мына 20 жылдан бери ниет кылып жүргөн экенсиз. Аллах таала бүгүнкүгө насип кылып, эми ушул тоюңуз тойго уланып, ушундай даражага жетиш үчүн канча мээнет, канча кыйынчылык күндөр өттү баштан, аке, а? Ооба да. Ажеке, кандай сыноолор, а? Алланын канча сыноогу келди. Бул ушундай даражага жетиш үчүн биринчи Аллах таала чоң жардам берди, кийин мээнет, а? Ооба да. Мээнет. Баары эле бир асмандан түшүп калбады да. Канча жыл Москвада иштедиңиз, туурабы? Бала чакаңыз менен, үй бүлөңүз менен, аке үкөңүз менен, тууган урук менен. Ооба да. Мына бүгүн эми, кудай кааласа, ошол мээнеттерди Аллах таала кайтарып берип аткан учур экен, а? Ооба. Кудай буюрса, эми баягы рекламада берилген байгелердин баары коюлат, кудай буюрса, аке, ажеке. Жүзтөбө, 20 тай, 20 тай, автоунаа, Автоунаа. Муравей, холодильник. Холодильник. Могу сиз ар бир тойдо эч бир. Тууганыңыздыкынан тышкары, ушу Ала Бука району болобу, негизи эле Кыргызстандагы ар бир тойго колуңуздан келишинче кеминде бир 100 000, кеминде бир 50 000 байге коюп жүрөсүз да. Ошондой адамдар дагы сиздин тоюңузга алып келип калса, ал байгелерди үстүм үстүм коюп кете бересизби, кандай кыласыз? Үстүм үстүнө кошуп кое беребиз. Машалла, жалгыз болбойт, жок дегенде бир үч төртөөдөн басылат экен да. 5 сорун, 6 сорун, 10 сорунга чейин коебуз да. Ооба, эми кудай буюрса, бул аламан улакты мына тартипте кирип, өтө жакшы болуп калды. Негизи эле бизге бул федерация түзүлгөнгө чейин биздин Ала Бука районунда улак таза болчу, а, ажеке? Биз сыймыктанып, мактанып айта алабыз, тартипте жакшы эле. Азыр андан да жакшы болуп калды. Ооба, федерация курулганга чейин, түзүлгөнгө чейин, мисалы, Ала Бука район гана таза чапчу да. Башка жерлерде мындай болгон эмес да. Ооба, мына эми кудай кааласа, эртең улакты, сиздин тоюңузду Жалал Абадтын жетекчилери келет, а? Ооба, ошолордун баарын келип, жакшы конок кылып, жакшы күтүп, жакшы кызмат кылып ошо эл. Ооба, ошо биздин Жалал Абад облусунун аламан улактын федерациясынын жетекчилери келет, а, баардыгы чоңдору. Ала Бука район, ай, Жалал Абад областынын жетекчилери келет. Эми мындай аламан улак, ажеке, чынын айтканда, бул макташ эмес, бул кудай буюрса, бир тарыхта бир жолу боло турган болуп атат. Себеби 100 төбө деп эч ким али кое элек буга чейин. Ооба, эми андан тышкары, эртең, Алла насип кылса, ушу той күнү 500 үй бүлөгө Ихсан. Ихсан. Машалла, мынакей. Комментарийден кээ бир акылдуулар аябай жазып атат да: ушунча расход кылып, ысырап кылгандан көрө, палбанды ыраазы кылгандан көрө жетим жесирге бербейби дейт да. Ушуларга да, кудайга шүгүр, буга чейин да берип келип атабыз да. Биз көрсөтүп атабыз, колубуздан келишинче чагылдырып берип атабыз, берип келинип аткан, а, жеке? Ооба. Ооба. Ар курбан айтта, орозо айтта дайым ихсан кылабыз го. Садаканын бирөө жарыя болот, бирөө жарыя болбойт да. Ооба. Сиз көбүнчө жарыя кылбайсыз. Эми жарыя кылыштан эми Алла билсе болду да ал нерсеничи. Ооба, мынакей, ажеке, эми кудай буюрса, эки жактан келген конокторду жакшы тосуп алып, оюнду ширин, тынч өткөрүп алсак, а, өтө сонун болот. Могу стадионду дагы баардыгын өзүңүз сүрдүрүп даярдадыңыз. Ооба, ушул жерди бүт баарын өзүм сүрдүрүп, даярдап, эл менен сүйлөшүп, ушул жерди мен стадион кылып, атамдын атынан, Жоро уулу Абас атындагы ат майдан кылайын деген Машалла. ниетте ушуну Өтө сонун. даярдап берип кылдым. Бул жер мындай жөн эле жаткан сай эле, э? Сай селкана болчу, эле. Селкана эле. Ушул жерге мына бер кылып, мээнет кылып, ушул жерди стадион кылып, сүрүп, даярдап, мындай стандартка жооп бере турган кылып даярдап атабыз. Талапка жооп бере турган болуп тур, ажеке, э? Талапка жооп бере. Могу эки жагын топуракты, кумду сүрдүрүп, мынакей. Кумдарды полный сүрүп, тегиздеп, мынакей. Ой, машалла, мынакей. Бул стадиондун кенендиги 200 метрден ашык эни. Узуну где-то 600 метрге барып калды окшойт. Машалла, мынакей, өтө сонун, өтө сонун. Ауытты бүт чызып, мындайча айтканда, могу сүрүп туруп, полностью аут кылып койдук. Тиягы жар болду, элге карап, могу дөңдүн үстүндө адамдар, зрительдер отурат. Чтобы берк болбой турган болду да. Турбина каяк жак болот, ажеке? Турбина могул жакта болот. Могу ортодогу дөңсө, а? Болот, ушул жерге фуралар коюлуп берип коет. Будущийде эми, кудай кааласа, келечекте 20-га 4 кылып туруп трибуна салып, ушул жака ток алып өтүп, чтобы баягы генератор менен постоянно проблема болбостугу үчүн, берк болбостугу үчүн ушу ниет кылып, ушу жакшы ниет кылып, ушул жерде жасап атканыбыз. Машалла, машалла. Ушу элге кызмат кылган, бизден кийинки канча кандай адамдар улак берет келечекте. Мына ушуларга бүт берк болуп. Эми Мынакей, шартты түзүп берипсиз, мынакей, ажеке, караңчы. Кеңдиги 200 метрден ашык, узундугу канча дедиз? 600. 600дөн ашык. Мынакей, ушул жерге кеминде бир 600-700 ат жөн эле батат, ажеке. Ошо менин оюм менен, бул жерге даже хоть 2000, 3000 ат деле батат деген оюм да. А, машалла. Кыйынчылык болбостон бул жер мындай мына берк болуп. Аут деген нерсе жок экен, а? Ооба, өзү аут тозулуп деген турат. нерсе жок. Ушудан чыгып туруп, эгер сайга карап ашса, аут болот. А, А мынакей. так. Мен ойлойм эми могул жерден чыкпайт го депчи. Чыкпайт, чыкпайт. О, бийиктиги да 2 метрден бийик экен. Ооба. Бияка көрөрмандар үстүнө туруп алат экен, а? Ооба, көрөрмандар үстүнө турса Мындай болот. аттын бутуна аралашпайт, кыскасы. Аттын бутуна аралашпайт, адамга зыян тийбейт эч кимге мындай. Мынакей, ажеке, Алла ыраазы болсун, ажеке. Могуну стадион десе болот. Кечеги ноокаттын стадионунан мында жакшы кылып коюпсуз. Ал жерде кенен жер экен, ажеке, өтө сонун жер экен. Ойбой, эртең могу жерге камаздарды, микрофонду ушул жерге коебуз. Ооба. Байгелер да ушул жакта турат, а, ажеке? Чыгарганы кандай болот эми, саман болобу же? Саман болот. Эки жака? Саман. А, машалла. Саман болот, мээра болот, ошого берип болуп, саманга алып барышып урушат. Машалла, мынакей, о, үстү жагын көрүп койгулачы, урматтуу көрөрмандар. Мынакей, моундай стадионду салып, ушундай жерге улак чаптырып, ушундай шартты түзүп берип аткан ажекеге Алла ыраазы болсун деп айтам. Башка сөз жок. Алла ыраазы болсун деген сөздөн башка улуу сөз дагы жок да, туугандар. Кудай ыраазы болсо, баардыгы ыраазы болот. Пендени го эч качан ыраазы кыла албайбыз, пенде эч качан ыраазы болбойт. Кудай билсе болду, мынакей. Мына ушул жак ушундай болуп жасалды. Өтө сонун. Берге 2000, 3000 жөн эле батат, а, ажеке? Батат, 2000, 3000 ат жөн эле. Жөн эле батат. Элечи. Мынакей, тегиздигин караң. Эми кечеги ноокаттыкынан чоң болду го. Чоң, чоң, кенен. Ноокаттык узун экен да, а бул жер кенен экен, машалла. Мунун узундугунда эми балдар баары эле айтып атат да: эми, ака, 600 метр өтө узун нерсе бул, мындай оңой эмес дешет да. Ооба, мынакей, мынакей, достор, ат майдан деп ушуну айтсак болот, машалла. Мына, узундугу 600төн ашык, кеңдиги 200төн кенен, 200 метрден. Мына ушундай, көргүлөчү. Ушул жерде эртең, Кудай буюрса, аттын аты, балбандын балбаны өзүнүн күчүн сынап көрөт, а, ажеке? Ооба, соорундары жакшы, баарын коебуз, өтө жакшы кылып коебуз. Эл келип тамаша кылсын, эл курсан болсун. Эми эл үчүн кылып атпайбызбы. Ушу уулдарга, ушу биздин балдарыбызга эл келип батасын берсин. Ушу жакшы ниет кылып, ошо элге берип атпайбызбы. Машалла, машалла. Мынакей, ажеке, анда эртең, Кудай буйруса, эртең бүгүнкү куран жарыштар жакшы өтсүн, эртеңки ихсан да жакшы өтсүн, аламан убак дагы, Кудай буюрса, жакшы өтөт деген ниеттебиз. Колубуздан келишинче жакшы карап бергенге, жакшы кызмат кылганга аракет кылабыз колубуздан келишинче. Кудай буюрса, тоюңуз тойго уланып, ушундай жакшылыктарда чогуу болуп жүрө берели, ажеке. Рахмат. Ушу бир эле айылга эмес, районго, Кыргызстанга кызмат кылып, салымыңызды кошо бериң, ажеке. Рахмат. Рахмат. Аллах Таала чакырса, дагы бир экөөбүз умурага барып келели, а, иншалла. Иншалла. Алла ыраазы болсун. Рахмат, ажеке. Мына ушундай шартты түзүп берип, ушундай улактарды уюштуруп берип аткан ушул Каныбек ажекеме Алла ыраазы болсун деген сөздөн башка сөздү айта албайм. Мынакей, эртең, Кудай буюрса, ушул жерде бүрсү күнү, 26-январь күнү ушул жерде бисмилла деп дааратты алып, жакшы ниет менен келе бересиздер, урматтуу балбандар. Кудай ооматыңарды берип, ушул жерден жакшы ойноп, өйдө кырсыксыз жакшы ойноп, ушу ажекемдин байгелерин алып, балдарына дубаңарды берип кеткиле. Анда кийинки видеолордон көрүшкүнчө, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ошондуктан карачы, акыйкатын ырдоого алдыңарга келе айтам. Андыкта бүгүн силерге кур келген жокмун биериге, жаңшана берип мен дагы комуз менен ырырдап, ой, комузум менен кыңылдап. Мына Каныбек агам баласы, алда көзүнүн агы карасы, алдыны көздөй бул балдар жыла турган болсо экен, айыл ичине көңүлүн бура турган болсо экен, жакшы иштерди дагы да балдары чоңоюп кыла турган болсо экен, менин ошондой болот тилегим.